саламатсыңарбы балдар Бүгін сілер мене мен физика сабағын өтім. 11 биринчи класстын физика сабағын номер 68 мектеп гимназия оқу тарбия комплексинин физика мұғалімі садыкова жамиля табалдиевна алып Бүгін бүгүнкү сабагыбыздын темасын жазып алсаңар балдар сабактын темасы магниттік ағым лоренц күчү Бүгінгі сабақтың жүрүшүндө біз силер менен магнит тағымы деген физикалық чоңдук менен жана лоренц күчі деген жаңы физикалық чоңдук менен таанышабыз Бұл чоңдуктардын формуласын бирдиктерин булардын өзгөчөліктерін жана бағыттары жөнүндө сөз қылағыз. Магниттік ағым. эс аянты арқылы өткөн магниттик сызықтардың саны магниттік ағым деп аталады. магнит ағымы скалярдық чоңдық формуласы фи барабар в көбейтілген эс фи магнит ағымы эс ағым кесіп өткен аянт балдар сілер мен чийген чиймелерге жана чиймедеги сызықтардың бағытына жақшылап көңүл бұру отурсаңар мынакей бұл аянт Бұл контурдың аянты ушул аянтты кесі өткен магниттік индукция сызықтары. аны біз в тамғасы менен белгилейбиз в магниттік талаанын индукциясы Емі, балдар мына могул сызыққа көңіл бөлгілі. Бұл эн деп белгіленет. Бұл нормаль эн нормаль S аянтына түшүрүлгөн перпендикуляр аны біз нормаль деп коебуз ал эми альфа бурчу шул, S аянтына түшүрүлгөн перпендикуляр менен магниттик индукциянын ортосундагы бурч демек альфа бурчу в вектору менен эс аянтына түшүрүлгөн эн нормальдын ортосундагы бурч магниттик индукция вектору в жана эс аянтына перпендикуляр эмес альфа бурчу аркылуу өткөндө анда төмөнкү формула менен эсептеп чыгарабыз f барабар в көбөйтүлгөн s көбөйтүлгөн косинус альфа. эми бурч кандай болуп калышы мүмкүн экранга көңүл бурсаңар мынакей бул аянт контурдун жайгашуусу бул магниттик индукция вектору менен N нормальдын ортосунда бурч болуп калган учурда мына жогорудагы ф барабар в көбөйтүлгөн с косинус альфа формуласы менен чыгарабыз эми ушул магнит агымынын бирдиги бир вебер бир вебер деген эмне индукциясы бир тесла болгон бир тектүү магнит талаасында индукция векторуна перпендикулярды болып жайланышқан 1 метр квадрат аянт тарқылы өткөн магнит агымы 1 вебер деп аталат 1 вебер 1 тесла көбөйтүлгөн метр квадратка барабар эми экрандагы чиймеге көңүл бөлсөңөр балдар Бұл жерде магниттик индукция сызыктарынын жүш анан сейрек жайғашқаның көрүп турасыңар магнит сызықтар қойу болсо талаанын магниттік индуксасы чоң болады. ал сейрек болсо анда магниттік индуксасы кичине деп есептейміз. Мұны есіңгерге сақтап қойғыла. эми ампер күші дегенде біз өткөн сабақта өткенбіз. Бұл магниттік талада магниттік индукция сызықтарына ток өтүп аткан өткөргүчтү перпендикулярдуу кылып жайгаштырсак анда магниттик талаа тарабынан ошол ток өтүп аткан өткөргүчкө күч аракет этет мына ошол күчтү биз ампер күчү деп атаганбыз силер өткөргүчтү көрүп атасыңар өткөргүчтүн эс туурасынан кесилиш аянты аркылуу ток өтүп атат деп эсептейлик токтун багыты бул ток өтүп аткан өткөргүчтүн узундугу эл деп алсак токтун багыты бизден ары көстөй жайғашты десек анда бұл магниттик индукция сызыгы менен токтун ортосундагы бурч альфа менен аныкталат ал эми ампер күчү ушул магниттик индукция векторуна жана токтун бағытына перпендикулярдуу жайгаштырылат демек магнит талаасында магниттик индукция сызыктарына ток өтүп аткан өткөргүчтү перпендикулярдуу кылып жайгаштыра турган болсок ампер күчү сол кол эрежеси менен біз биз өткөн сабакта өткөнбүз ампер күчүнүн формуласы F, A, A индекс бул ампер дегенди билдирет барабар V, I, L, синус альфа. бул ампер күчү эми бүгүнкү сабагыбызда лоренц күчү жөнүндө сөз кылабыз эгерде магниттік талаада кыймылдуу заряд болғанды эмне болот кыймылсыз заряд болгондо эмне болот кыймылдуу заряд болгондо электр тогу пайда болот электр тогу біз зарядталған бөлүкчөлөрдүн ирээттелген багытталган кыймылын биз электр тогу дейбиз демек ток өтүп аткан жерде зарядтар кыймылдуу болот экен эми мына ушул өткөргүчтөгү металл өткөргүчтө ала турган болсок металл өткөргүчтө электрондор кыймылга келишет токтун багыты жебенин багыты менен багытталды десек анда биз билебиз турактуу токтун багыты ток булагынын оң уюлунан башталат дагы терс уюлун көздөй кирет ал эми электрондордун багыты бул багытка карама каршы багытталат мынакей кесілер экрандан көріп жатқан бұлар электрондор Электрондордың бағыты, тоқтың бағытына қарама қаршы бағытталады. Емі ушул зарядталған бөлүкчөлөр көп сандағы зарядталған бөлікчілер өткөргүч бойынша ирээттүү қимылға келгенде электр тоғы пайда болады. мына ушул ар бір электронға аракет еткен, магниттік тала тарабынан аракет еткен күшті есептеп көрсөк анда біз лоренц күшін есептеген болобуз лоренц күчүнүн кей, мына бол бағытта багытталат ар бір электронға аракет еткен лоренц күші. Емі ұшыл бөлүкчөлөрдүн электрондордун бирөөнү алалық, мынакей алы алып алып ушундагы лоренц күшін есептеп шығаралық мынакей сілер көріп атқан электрон электрон терс зарядталған бөлүкчө Бұл болса, лоренц күчү ал бұл болса, болсо көк түстегі жебенин багыты менен электрондордун ылдамдығы ылдамдыгы дал келет деп есептесеп ал эми кызыл түс менен бұл жерде сілер көріп атасыңар Магниттік индукция сызығы токтун Бағыты, ал эми экөөнүн ортосундагы бурч альфа бурчу лоренц күшінің бағыты. Лоренц күчүнүн бағыты. эми биз балдар өткөргүчтүн узундугу боюнча зарядталған бөлүкчөлөр агып кыймылга келип атат анда ошол заряддалган бөлүкчөлөрдүн агуу убактысын эсептесек т барабар эл бөлүнгөн в мында эл өткөргүчтүн узундугу в электрондордун кыймылынын ылдамдыгы т ошол электрондор агып өткөн убакыт бул жерде q жалпы зарядтардың санын тапсак q барабар q жалпы барабар и көбөйтүлгөн t тнын ордуна әл бөлүнгөн вны койсок анда q жалпы барабар I көйөтілген, L бөлінген, V деген формула келип чыгат демек лоренц күчі деп эмнени айтабыз қимылдағы зарядқа магниттік тала аракет еткен күч лоренц күчі деп аталады. кыймылдагы зарядталған бөлікчілер электрон же протон деп эсептесек и тогу аққан L ұзындықтағы өткөргіштің бөлігіні индукциясы в болған магниттік тала F күчү менен таасир етсе, анда таланың ар бир электронго еткен күчін есептеп эсептеп болады. болот кей, биз айтып кеттік, электронның электрондун кыймылда атқандағы учурундагы убактысы т бар, әл бөлүнгөн в мұнда q жалпы зарядтардың саны и көбөйтүлгөн бара бар, к жалпы барабар бар, и көбөйтүлгөн л бөлүнгөн в деп алдык эми ар бир зарядка лоренц күчү аракет этет дедик анда FA бара барабар ф лоренц көбөйтүлгөн н ФА а ампер күчү бул магниттик талаага жайгашкан тогу бар өткөргүчкө магниттик талаа тарабынан таасир эткен күч эми ошо Ф лоренц күчү деген кыймылдагы зарядка аракет эткен магниттік талаанын таасир эткен күчү эми қарағыла кыймылдагы зарядтар эн санда болуп аткандыктан э флоренц күчүн энге өз. эн қимылдағы зарядтардың жалпы саны эн барабар q жалпы бөлінген q Емі эн барабар q жалпының ә, орнындағы формуланы қойсоқ, и көбейтілген ел, бөлінген Q көбөйтүлгөн V чыгат демек F ампер күчү барабар F Lorentz көбөйтүлгөн эн деп алдык дагы N, N бул кыймылдагы заряддардын жалпы санын ордуна койсок F Lorentz көбөйтүлгөн I көбөйтүлгөн L, бөлүнгөн Q көбөйтүлгөн V деген формула чыкты F ампер күчү V, I L, синус альфа эми F ампер күчү бул лоренц күчү менен байланыштырып чыгаргандагы формулабыз F Лоренц көбөйтүлгөн и көбөйтүлгөн L бөлүнгөн Q көбөйтүлгөн V. эми ушул эки F ампер күчүн барабардыктын сол жақтарын барабар десек анда оң жақтарындағы дагы барабарлап алсак болот анда в и л синус алфа барабар F лоренц көбөйтүлгөн и л бөлүнгөн q көбөйтүлгөн в ушул формуладан F лоренц күчүн тапсак q көбөйтүлгөн в көбөйтүлгөн v синус альфа деген формула келип чыкты мына бұл формула лоренц күчүнүн формуласы мында q зарядтын модулун алабыз в зарядталған бөлүкчөлөрдүн ылдамдыгы в Магниттік индукция векторы. синус альфа деген бұрч. Емі альфа қайсы бурч деген Сұрағы жооп альфа в магниттік индукция векторы менен в бөлүкчөнүн ұлдамдығының ортасындағы бұрч. q заряддалган бөлүкчө в бөлүкчөнүн ұлдамдығы в магниттік индукция вектору э флоренс күчү барабар q көбөйтүлгөн v көбөйтүлгөн в синус альфа. эми балдар ушул формуладагы эң негизги жерине көңүл бөлсөңөр качан лоренс күчү максималдуу болот эгерде альфа бурчу токсон градус болсо башкача айтканда зарядталған бөлүкчөнүн кыймылынын ылдамдыгы магниттик индукция векторуна перпендикулярдуу болгон учурда лоренц күчү максималдуу мааниге ээ болот муну эсиңерге сактап койгула лоренц күчү качан нолго барабар болот эгер альфа барабар ноль болсо же болбосо жүз сексен градус болсо башкача айтканда кыймылдагы заряддалган бөлүкчөлөрдүн ылдамдык вектору менен магниттик индукция вектору бири бирине бойлото же болбосо багыттары боюнча карама каршы болуп жайгашып калган учурда лоренц күчү нолго барабар болот лорен күчүнүн багытын кантип аныктасак болот лоренц күчүнүн багытын сол кол эрежеси менен аныктайбыз балдар сол кол эрежеси мисалы бөлүкчө оң зарядка ээ дейлик оң зарядга ээ бөлүкчөнү биз протон деп атайлык анын чоңдығы 0 нолдон чоң болот Бұл бөлүкші бізден ары көздөй бағытталған магниттік талаада жайғашқан. Бөлікші ылдый көздөй ұлдамдық менен қимылдады десек мына бұл сілер көріп атқан. Ку, чоң 0 деген бұл оң заряддалган бөлүкші. Магниттік тала бізден ары көздей бағытталды деп есептесек. бөлүкчө мына ушул талада ылдый көстөй ылдамдык менен кыймылдады десек мынакей бул бөлүкчө протон экен анын ылдамдыгынын багыты төмөн көздөй багытталып атат бул учурда лоренс күчүнүн багытын аныктагыла дейт аны үчүн биз балдар магниттик талаа бизден ары көстөй жайгашып атканда сол колубузду сунабыз дагы алаканга магниттик талаа киргидей кылып жайгаштырабыз ал эми магниттик талаада Зарядталған бөлүкчөнүн ылдамдығының багыты менен төрт манжаның багытын дал келтиребиз ошол алақанға киргидей жайғашқа магниттік талааны төмен алаканыбызды төмөн көздөй ошондо төрт манжаның багыты зарядталған бөлүкчөнүн ылдамдығының багыты менен дал келіп атқан учурда баш бармактын багыты оң жака багытталат экен бул Лоренц лоренс бағыты. Егер де біз балдар терс зарядталған бөлүкчөнү башкача айтканда qу нол болған болгон чөні, ушул магниттік талаға жайғаштыра тұрған болсақ, бізден ары көздөй бағытталған магниттік талаға жайғаштырсақ, анда бұл заряды кичине нолдон болған бұл электрон деп есептесек, Бұл талаанын талада. заряддалган бөлүкчөнүн ылдамдыгы төмөн көздөй багытталды дей турган болсок анда биз муну кандай кылабыз балдар бул кыймылдын багытынын ылдамдыгына карама каршы көздөй багытталат эгер терс заряддалган бөлүкчө болсо анда биз алаканыбызды сунабыз алаканга магниттик талаа киргидей кылып жайгаштырабыз магниттик индукция сызыктар киргидей кылып жайгаштыра турган болсок төрт манжаның бағыты ылдамдықтың багыты менен дал келсе анда лоренц күшінің бағыты сол жақты көстей бағытталады кен. эми мұны эске тутуп алалы балдар лоренц күчү магниттик индукция векторуна перпендикуляр болот экен дайыма жана лоренц күчү бөлүкчөнүн кыймылынын ылдамдыгына перпендикулярдуу болот экен бөлүкчө магниттик талаада кандай кыймылдайт деген суроого жооп берели биринчи учур бул магниттик индукция вектор. Бұл бөлүкчөнүн ылдамдыгына перпендикулярды болгон учурда протон демек протон төмөнгө атталды багытталды дейлик анын ылдамдыгы а лоренс күчүнүн багыты ага перпендикулярдуу болду эми карагыла балдар лоренц күчү ылдамдықты өзгөртөбү Дегеле, күч ылдамдықты өзгөртөт та. а лоренц күчү ылдамдықты өзгөртөбү лоренц күчү ылдамдыктын модулун өзгөртпөйт экен себеби лоренц күчү ылдамдыкка перпендикуляр болгондуктан кубаттуулугу нөлгө барабар кинетикалык энергияны өзгөртө албайт башкача айтканда жумуш аткарбайт экен бирок лоренц күчүнүн аракети менен бөлүкчө айлана боюнча кыймылдайт экен мынакей лоренц күчүнүн таасири менен ма, магниттик талаага учуп келген зарядталған бөлүкчө айлана боюнча кыймылдайт экен карагыла айлананын борбору дейлік. Бұл радиусу эми зарядталған бөлүкчө мына бул чекитте кандай багытталат лоренц күчү борборду көздөй багытталып атат ал эми зарядталган бөлүкчөнүн ылдамдыгы айланага жаныма боюнча багытталып атат ал эми бул чекитте кандай болот экен карап көргүлө лоренц күчү борборду көздөй багытталып атат ал эми ылдамдыгы в эки ылдамдыгы айланага жаныма боюнча багытталат экен демек ньютондун экинчи законуна баш ийет экен бул ньютондун экинчи закону f барабар м көбөйтүлгөн а бул м бөлүкчөнүн массасы десек а ылдамдануусу бұл жерде борборго умтулуучу ылдамданууга ээ болот экен башкача айтканда бөлүкчө бөлүкчөнү кыймылга келтирген магниттик тала, F барабар м в квадрат бөлүнгөн р деген формула менен чыгарылат экен лоренц күчү f лоренц q в в көбөйтүлгөн синус альфа, синус токсон градуста бирге барабар демек барабар лоренц күчү барабар борборго умтулуучу күч м квадрат бөлүнгөн Р деп алдык мына ушул формуладан биз эрди тапсак р, тапса, р барабар м в бөлүнгөн q көбөйтүлгөн в деген формуланы алабыз балдар бул формула Р деген Бұл ошол айлананың радиусы болуп Бұл бул радиусы радиусу Бұл формулада әр бұға түс пропорционалды пропорционалдуу Башқа атат қанчалық айтканда ұлдамдығы чоң болсо аның радиусу чоң болгон траекторияны сызат кет. ал эми ылдамдыгы кичинекей радиусы радиусу болады болот деген формула Emi mında bu da zaryat dalgan bölükçöz Q, M bölükçünün massası, B magnetik talada kimildagan bölükçünün ıldamdığı, B magnetik indukcia vektora. Bölükçünün aylanu mezgilin esiptep çıkar görülü. Bölükçönün aylanu mezgili de gelimde bölükçönün bir toluk aylanuğa gitken vakti. Bunu çıkarış için bu бөлүкчө магниттик талаада айлана боюнча кыймылдап калат деп атабыз айлананын узундугу эки пир бөлүнгөн в деген формула мына ушул формуладагы R радиустун ордуна биз жогорудагы формуланы койсок т барабар эки пи м в бөлүнгөн в q көбөйтүлгөн в мында vлар кыскарып кетет дагы эки пи м бөлүнгөн q көбөйтүлгөн в деген формула чыгат Бұл Бұл магниттик талаадагы зарядталған бөлікшөнің айлану мезгелінің формуласы т баралар 2 пим бөлүнгөн q в формулалар балдар көп учурларда қолдонлады. ошондуктан бұл әр радиусты тауынын жана айлану мезгилин табуунун формуласын эсиңерге сақтап қалсаңар. формулада т ылдамдыктан көз қаранды емес болуп атат формулада в жок демек р барабар м в q в эгерде магниттик талаада заряддалган бөлүкчөнү кыймылга келгенге аргасыз кыла турган болсок ылдамдыгы чоң бөлүкчөнүн радиусу чоң болот ал эми ылдамдыгы кичине бөлүкчөнүн радиусу кичине болот ошондой эле магнит талаасынын таасири зарядталған бөлүкчөлөрдү алардын салыштырма заряддар боюнча ажыратууга мүмкүндүк берүүчү масс спектрографта колдонууга болот демек ушул масс спектрографта ушул формула менен эсептеп чыгарсак болот экен ал эми айлануу мезгилинин формуласын Бұл формулада айлану мезгілі ылдамдықтан көз қаранды емес. Бір толық айланууга кеткен уақыт ішінде бөлүкчөгө электр таласы тарауынан сырттан импульс беруіменен менен чоң ылдамдықты берүүгө болады. Бұл учурда ар бір ортосында уақыт убакыт бирдей болады. Мұны циклотрондорго қолдонуға болады. эми мына бүгін биз магнит ағымы жана лоренц күші деген чоңдықтарды өттік, ушул бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы магниттик ағым деген Бұл фи тамгасы менен белгиленет экен бул скалярдык чоңдук экен мунун бирдиги Бір вебер бир вбер тесла көбөйтүлгөн метр квадратка барабар эми балдар мынабул жерді магниттик агымда силер канчалык ошол магниттик күш сызыктар аянтты кесип өтөт дедик ошол аянт канчалык чоң болсо магниттик агым дагы чоң болот экен Әлеме эми ағым магниттік индукциядан дағы көз қаранды болот кен. көз жана бұл нормальдан магниттик индукция вектору менен ошол контурға түшүрүлгөн нормалдың ортасындағы бурчтан дағы көз қаранды болот кен. анда фибра бар, косинус альфа башқа айтқанда бурчка жараша магниттік ағымдағы, өзгөрөт экен андан сырткары биз лоренц күчү деген чоңдук менен тааныштык лоренц күчү бул магниттик талаада кыймылдагы заряддарга магниттик талаа тарабынан таасир эткен күч экен мынакей өткөргүчтөгү зарядталган бөлүкчөлөрдүн кыймылы электр тогу деп аталат мына ушул заряддалган бөлүкчөлөрдүн ар бирине кыймылдап аткан заряддагы бөлүкчөлөрдүн ар бирине магниттик талаа тарабынан аракет эткен күч лоренц күчү деп аталат экен аlьfa барабар ноль градус же болбосо жүз сексен градус болгон учурда лоренц күчү нолго барабар болот экен ал эми алfa барабар токсон градус болгондо лоренц күчү максималдуу мааниге ээ болот экен лоренс күчүнүн бағыты сол қол эрежеси менен кен. Бүгін бүгүнкү сабагыбыз аяғына чыкты балдар Гөңіл бұрғаның арға рахмат саламатта калгыла